О кутмандуу талаам, сенин азыр дем алып жаткан кезиң. Кече орокто алып урушкан элдердин үндөрү да угулбайт. Эгин ташып жол чаңдаткан машиналар да жок. Жан жакадан комбайнер да көрүнбөйт. Мал дагы тоодон түшүп келе элек. Адамга буйруган гүл азыгын өзүнө берип, бир милдеттен кутулгандай, тоңдурмага кош чыккыча тып-тынч жаткан кезиң. Эч ким жок, экөөбүз гана, сен жана мен. Төрөгөн аялдай көбүшүлүп жатканыңдан жеренем. Мен сага бүгүн бүт өмүрүмдү айтып бердим. Бүгүн менин сыйынуу күнүм. Бүгүн менин Субанкулду, Касымды, Майсалбекти, Жайнакты, Алиманды эстеген күнүм. Мен аларды өлөр өлгөнчө унутпаймын. Кезеги келгенде Жанболотко түшүндүрүп айтып берем. Эси болсо түшүнөр, эси болбосо кечирер бизди. Ал эми башкаларчы, күн астында жашап жаткан бардык адамзатка айтар сөзүм, айтар кебим бар. Аны кантип айтам, кантип ар бир кишисине жеткирем. Асманда жаркыраган күн, жер кыдырып сен айткын. Сапар баскан булут, нөшөрлөнө төгүлүп ар бир тамчың менен сен айткын. Жер, дүйнөнүн бардык булуң бурчунда адамзатты баккан жер. Сен айткын, жан бордош жер.